Тагдырды болжоп болбойт тура. Бир жерде туулсаң, дагы башка жерде жашап калат экенсиң. Ал эми дагы бир башка жерге көмүлгөндөр азбы? Китептен үйрөн, китеп акылдуу. Акылдуу китептерди акылман адамдар жазышат. Иштен качкан адам идирексиз адам. Инабаттуу өмүр сүрөм десең, иштен тажаба. Иштей бил. Иш сенин зарылдыгың болгондо гана турмуштун өтөлүнө чыга жашайсың. Тырышчаактык ишмердиктин белгиси. Жалкоолор эки жолу өлүшөт. Уктай берип бир өлүшөт, чындап өлгөндө бир өлүшөт. Кызмат орду адамды кооздойбу же адам кызмат ордунун кооздойбу? Эгер ишти көп анча жакшы биле билбеген адам болсо, кызматы анын наркын көтөрүп, а иш көзүн тааныган билге адам болсо, кызматтын наркы артат. Жакшы же жаман кызмат жок, жакшы же жаман кызматкер болот. Жакшы кызматкер болсоң да өзүңө, жаман кызматкер болсоң да өзүңө. Бирок жаман кызматкер болсоң, зыяның элге тиер. Калыс кызматкер болом десең, кек сактаба, айкөл бол. Ишти акыл менен иште. Эгерим сезимге жеңдирбе, алданып каласың. Сезимди акылдын эркине баш ийдире алсаң, анда пайдаң да арбын болот. Жалаң гана кемчиликтерди санап айта берүү кыйын абалдан чыгуунун жолубу? Биз ишибизде келтирген кемчиликтердин бардыгын мурдагы жетекчилерге оодара салууга укугубуз барбы? Кемчиликтерди айта бербей, аны оңдоонун жолун айтканыбыз пайдалуураак болор. Бай жашоого болот, бирок өрнөктүү жашоо кыйын. Уйку таттуу, эмгек андан да ширин. Балалуу болуу бакыт, а неберелүү болуу бакыттан да чоң ырыс. Кидерлүү адамдан жардамыңды аяба, алар кийин иш бирги болуп чыгышат. Намыстуу болсоң, жеңишиң арбын болот. Бирөөлөрдүн күчтүүлүгүнөн коркпо, өзүңдүн чабалдыгыңдан корк. Тасташуудан кач, бирок адилдиктен тайба. Биз ак иштеп ак жүрбөсөк, ким антет? Тууган урук керек, сыйлоо, жардам берүү парзың. Антпесең журттан чыгып каласың. Бирок ойлонуп сыйла, акылың, кеңешиң менен жардам бер. Эмгекке шилте, бул туугандыктагы эң бир туура жол. Эгер сыйлоо, жардам берүү уш экен деп ыгы жок жерден көтөрмөлөй берсең, анда да журттан чыгып каласың. Коом деген сени менен мен. Сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Өлүмдү ойлогондо өмүр ушунчалык таттуу сезилип кетет экен. Чексиз жашагың келет экен. А ойлобоюн десең, оңбогон оору өзүн эстеткени эстеткен. Бүгүн бүткөрүүгө болбой турган ишти эртең бүткөрүш үчүн аны дал бүгүн пландаштырып, бүгүн ойлонуу зарыл. Ак иштеген адам акыры жамандык көрбөйт. Эң оболу адаммын, андан соң жетекчимин. Мен үчүн адамдык биринчи планда. Мен бул дүйнөгө жылаңач бойдон келгем, ошол бойдон кетем. Мага малдын да, толгон байлыктын да кереги жок. Элим үчүн эмгегим гана калса болду. Ошого ыраазымын, ошол мага дөөлөт.